Баткен шаарында заманбап муниципалдык соода-саттык комплексинин курулушу кызы жүрүүдө. Долбоордун жалпы суммасы 250 миллион сомду түзөт. Комплексти куруу үчүн Чет булак аймагынын Айлгөл таш көмөк чордону участкасынан 15 гектар жер тилкеси бөлүнгөн. Ал ишке берилсе 2,5 миңден 3,5 миңге чейин жаран жумуш менен камсыз болот. 15 гектардын ичинде 2 блок 450 метр квадратты чапчыган 2 блок, бул закрытый баягындай ичинде соода саттык жүргүзүүчү эле бирөөсү вещевой, бирөөсү азык түлүк эмесине кирет. Ал эми үчүнчү блогу ал мындай колхозный рынок окшотуп, навесный эбеде болот. Ичинде баягындай тротуар, коммуникация бардык эмелер эсептелинген. Курулуш иштери 2023 жылдын октябрында башталган. Бүгүнкү күндө соода-саттык комплексинин А жана Б бөлүгүндө жумуш жүрүп жатат. А жана Б секторун бүткөрүү 2025 жылга пландалган. Күндө ушу биринчи, экинчи блокто мына көрүп атасыздар, иш жүрүп атат. 25 ушу 2 блок мен болсо, жалпы эмеси 26 жылда карап ишке берилет деген мындай пландарыбыз бар. Каржы булагы республикалык бюджеттен болуп атат. Биз өзүбүздүн жергиликтүү бюджеттен да карайбыз. Негизинен республикалык бюджеттен карайбыз. Аталган соода-саттык борборунун куруунун негизги максаты ишкерлерге заманбап шарт түзүү, шаар ичиндеги мыйзамсыз соода-саттыктарга бөгөт коюу, борбордук көчөлөрдө автоунаа тыгындарын азайтуу болуп эсептелет. Бул бизге муктаждык, себеби билесиздер, Баткен шаарынын ичинде бир жагы элдин коопсуздугу, экинчи жагы баягындай пробкалар болуп, башаламан соода-саттыктар шаардын көркүмүн бузуп келет. Ошондуктан биз пландаштырган элек, что базарлардын баарын Баткен шаарынын сыртына чыгаруу керек.